Элден кайдыгерлиги же депутаттардын баркы кетти. 86% шайлоочу депутат тандаганы келбей койду. Кечээ өткөн шайлоолор жана коомдор алган окуяларды айтып берем, амансызбы? Бишкекте Азия Молл соода борборунун оюн-зоок залында бомба коюлгандыгы тууралуу маалымат түшүп, ичиндегилер эвакуацияланды. Ал эми шаардык милиция бомба туурасында саат 10:05 чакыруу түшкөнүн билдирди. Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери соода борборунун айланасын курчоого алып, текшерүү иштерин жүргүзүштү. Натыйжада маалымат аныкталган жок. Белгилей кетсек, соңку кездерде жарылуучу зат тууралуу маалымат байма-бай тарап, бир нече мектеп окуу жайларда жана соода борборлордо эвакуация жүргөн. Бирок маалыматтар тастыкталган эмес. Кече 28 май Ленин округу боюнча кайра белгиленген шайлоо аяктады. Алдын ала жыйынтык боюнча Дамира Ниязалиева алдыга чыкты. Ал 6242 добуш алды. Экинчи орунда Улан Сариев, үчүнчү орунда Эртай Искаков келди. Белгилей кетүүчү жагдай шайлоо өтүп пассивдүү өттү. 124000ден ашык шайлоочунун 17000ден ашыгы гана добуш берди. Бул жалпы шайлоочулардын 13,95% гана түзөт. Элдин шайлоого болгон ишенимин кеткениби же кайдыгерликпи? Айтор кечеки шайлоо жана анын жыйынтыгы эч кимди кубанткан деле жок. Ленин бир мандаттуу шайлоо округунда шайлоого кайдыгер карап келбей койгон шайлоочуларга 2 деген баа коюш керек. Ар бир инсан өнүгүүнү өзүнөн башташы керек деп эсептейм. Эми өзүңөрдөн көргүлө, наалыбаа кыла. Мындан сырткары бул шайлоодо жаңы жүздү көргүм келген. Тилекке каршы эски системадагы адам маарада сыяктуу. Чынында бул шайлоодо кандидаттардан креативдүүлүктү көрө алган жокмун. Жакшы даярдануу керек болчу. Буйрук ушундай экен. Жакшы эс алгыла. Шайлоонун баркы кете баштады. Анын көптөгөн себептери бар. Эмне кылып бермек эле? Баягы эле да деген түшүнүк калыптанып келе жатат. Баягы эле аткарылбаган убада, ошол эле адамдар болбаса барышпайт да. 1317 добушу менен үчүнчү болуп келген талапкер Эртай Искаков Дамира Ниязалиеваны добуш сатып алууга айыптап чыкты. Ал Ниязалиеванын тарапташтары акча таратып жатат деген видеону соцтармактагы баракчасына бөлүштү. 19000 сом деп бизге маалымат келген. Ошо 19000 сом окшойт чын эле. Бул жактан Дамира Ниязалиева деген фамилия, буклет менен агитаторлор кармалды. Подкуп голосов. Агоргодо. Алтынай деген ресторандын ичинен. Ал эми Ниязалиева муну жала жабуу деп атап, атаандашынын провокациясы экенин билдирди. Видеодогу жарандын менин шайлоо штабыма эч кандай тиешеси жок. Бул өз күчүнө ишенбеген оппоненттин ыплас провокациясы. Буга байланыштуу укук коргоо органдарына кайрылып, аталган талапкердин аракетине баа берип, мыйзамда каралган чараларды көрөбүз. Видеодогу аялдар милицияга жеткирилип, тергөө иштери жүрүп жатат. Бул ишке укук коргоо органдары чекит коёт. Биздин алдын ала маалымат боюнча алардан өздөрүнүн акчасы гана табылган. ИИМ териштирүү жүрүп жатканын билдирип, бирок эч бир талапкердин ысымын атаган жок. Ошентип тизмеге кирген район жашоочуларынын 86% депутат тандоого кош көңүл мамиле кылып койду. Буга шайлоого ишеништин жоктугун, анын үстүнө көрүнүктүү талапкер болбогонун себеп катары эсептегендер бар. Анын үстүнө абактагы талапкерлерге дагы мүмкүнчүлүк түзүлгөн жок. Ал эми Абировдун ордуна депутат боло турчу Дамира Ниязалиева буга чейин Жогорку Кеңештин 2 чакырылышында депутат болгон жана вице-премьер-министрлик кызматты аркалаган. 2010 жылдагы убактылуу өкмөттүн тушунда кыска мөөнөттө саламаттыкты сактоо министри дагы болуп турган. Шайлоо темасына отурула эле жекшембиде Түркия өлкөсүндө дагы президенттик шайлоонун экинчи айлампасы өттү. Анда Режеп Тайып Эрдоган 52% колдоого ээ болуп шайлоону жеңип чыкты. Шайлоо аяктагандан кийин Эрдоган өзүн жеңүүчү деп жарыялаган тасмасы тарады. Президент Садыр Жапаров Эрдоганды жеңиш менен куттуктады. Жапаровтан тышкары Эрдоганды жеңиш менен АКШнын президенти Джо Байден дагы куттуктаган. Эске салсак, 14 майда Түркияда президенттик шайлоо өткөн. Анын жыйынтыгында экинчи айлампа дайындалган. Бүгүн Жогорку Кеңештин эл аралык иштер боюнча комитетинин жыйынында комитеттин башчысы менен депутаттардын ортосунда 12 жаңжал чыкты. 20 мүнөт бою комитеттин мүчөлөрү күн тартибиндеги маселелерди талкуулоого кириши алган жок.
эл өкүлү Айбек Осмонов жабык жыйын өткөрүп, эркекче сүйлөшүүнү сунуштады. Жыйындагы көтөргөн маселени мыйзамдардын так аткарылышын көзөмөлдөө комитетке жүктөлгөн. Мен баса белгилеп айтышым керек, андай кылбай жүргүлө. Кечиресиң. Уят болот. Процедураны. Адам Исенбаевич, мага асылбай сүйлөңүз. Кимге? Мага асылбаңыз орун басары. Сизге кимге айттыңыз? Айтатпайсызбы орун басары деп? Сиз жогорку кеңештин төрагасынын орун басары болуп калдыңыз. Жок, бул жерде айтатпайсызбы? Төрага дагы орун басарды. Балдар айланайын, аягына чейин уккула сөздү, угуп үйрөнгүлө. Ислам иштейт. Силер эмне болуп калып атасыңар? Мен жогорку кеңештин төрагасын айттым, жогорку кеңештин. Алган Исенбаевич. Мындай да, балдар, мындай болуп калдыңар да силер. Ушул сөздүн аягын укуп үйрөнгүлө. Мен жогорку кеңештин төрагасынын орун басарын айтатам. Уят болот, балдар. Рахмат. Ушундай деппин да, деп ойлодуңуз. Бул Айбек Осмонов депутат. Балдар да эле анын балаңыздай урушу бербеңиз. Ал урматтуу Айбек Осмонов деген депутат да. Бала биринчи кезекте балдар дегенге сүйүнгүлө. Жигиттер деп, балдар деп, аксакалдар деп, эжелер деп ушинтип айтылат кыргызда. Адам Исенбаевич, болдуңузбу? Жыйында Кытай менен келишимди ратификациялоо боюнча чечим мыйзамсыз экенин депутат Адахан Мадумаров айтып чыкты. Айтымында өткөн жумада Жогорку Кеңештин жыйынында эки эл аралык документ кабыл алынып, алар тиешелүү комитетте каралбай калган. Кытай менен келишимди мыйзамсыз экенин айткан Мадумаровдун сөзү адаттагыдай эле депутаттарга жакпай калып, жыйын кайма айтыш менен коштолду. Уламберди Бач, Кытай менен болгон эки келишим мыйзамсыз деп сиз моюнуңузга алышыңыз керек. Биз жөн эле сүйлөп сүйлөп эле анда артынан макул балдар ушундай болуп калды, эртең кийин андай кылбайлы деп кете беребизби? Мыйзамсыз экенин мойнуңузга алышыңыз керек. Сурамжылоо жолу менен комитет өтпөйт. Сурамжылоо жолу менен макулдашууну болгондо дагы чоң мамлекеттер менен макулдашуу эч качан жүргүзүлбөйт. Бул мыйзамсыз. Кандай мыкты келишим болбосун, мыйзамсыз. Ошол мыйзамсыз келишимди көтөрүп Кыргызстандын атынан барды Пекинге. Урматтуу Адахан Исенбаевич, эгер де мыйзамсыз боло турган болсо, сиз депутат катары толук кандуу укугуңуз бар. Конституциялык сотко кайрылган. Конституциялык сотко кайрылыңыз. Эгер де туура эмес, мыйзамсыз деп тапса, мыйзамсыз деп тапсын. Эгер де мыйзамдуу деп жол берсе, жол бергенди. Бул жерде мына сиз айтып атасыз, мына 86-чы беренин 3-чү бөлүгүндө ачык добуш берүү боюнча айтылып атат. Сиз түшүнүң аягына чейин окуңуз ошону. Аягына чейин окуңузчу. Кандай учурда? Сиздин асыңызда болсун, мен анан окуйм. Мен асында жок азыр рекламе. Жок болсо асыңызда болсун, анан мен окуйм. Анда аягына чейин окуңуз. Эгер Жогорку Кеңештин жыйынында деп атат. Жогорку Кеңештин жыйынында. Жогорку Кеңештин жыйынында деген жок. Эмне деп атат? Кандай деп атат? Асыңызда болсун. Эмне сизге эмне окучумун оку деген. Окуй албайсыңар. Себеп билесиңер ошол жерде туура эмес. Эми бул жерде жөн эле өтүндө. Сиздин оюңуз боюнча Кытайды колдой коюшубуз керек билебиз. Колдомоктон колдогула деп атам мен. Бирок ошону мыйзамдуу колдогула. Мыйзамдуу азыр төрага Турцияда болсо орун басары өткөргөн. Урмат депутат. Өткөргөн жок. Урмат депутаттар, тынчтандыңбы? Өткөргөн жок. Өткөргөн жок. Биз эми бүт баарынан каршы чыга берсек анда эмне иштебей коёлу бул жер. Каршы чыга бермей эмес, баарын колдой бергиле. Бирок жыйын өткөн эмес, кворум болгон эмес, тарап кеткенбиз. Сиздин оюңузча эмне бардык мамлекет менен согуш ачышыбыз керекпи? Кытай менен кетип атат президент. Төө десе бээ дейсиңер да балдар. Мен айтып атам, урмат депутаттар, бирок ушул жерге келип регламент менен колдогула деп атам. Эми регламент болсо төрагадан кийин орун басар өткөрүп атпайбы? Орун басар да өткөргөн жок деп атам мен. Кворум болгон жок. Урмат депутаттар, сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Кемправаты иши менен камалып кеткен оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбековдун жубайы Салкынай Алимбаева дагы өткөн аптада кармалып 2 айга камакка алынган. Алимбаеванын апасы кызы саясатка аралашпаганын, үйүндө жашы жете элек кызы жалгыз калганын айтып бийликке кайрылды. Айланайын президент балам, айланайын камчы, ушундай кылып эмне ушундай абалга келтирип койдуң? Мен батыр энемин балам. 8 баланы тәрбиялаган балам. 8-син тең окуттум. Чоңойттум барын.
Tämekide jürüp, keşip jürüp, barın men üşüntüp, iştep alacağandı baktım balam. Men endi 90'a geldim balam. 90'a gelgende mintip, jakşılığın körüm bir degende men 90'a geldim mintip, ilap kaldım balam. Bunun ne degen şumduk? Küyö balamdı kamadın, Ravşanımdı kamadın. Ravşanımdan giyin kızımdı kamadın balam. Ne oldu üçüncalık? Kırgızstan'da, mınday Kırgızlarda, mınday yaşau bolgon joğulugu. Mınday nerse bolgon joğulugu balam. Ne oldu üçüncalık? Mına... Kızı can kız kaldı balam. Kızının canını mintip tan atkanca ısıp, mına bugün tuğulgan günü kızının. Mına iyilap, temperatürü olup tan atkanca uktavaya çıktı kızım. Эскерте кетсек, УКМК Алимбаева коррупцияга шектелип кармалганын билдирген. Алимбаева коюлуп жаткан айып суу кечпей турганын, ал эми Равшан Жээнбеков бул ачык эле куугунтук экенин билдирген. Сатын айып, сизге коюлуп жаткан айыптар боюнча эмнелерди айтасыз, кандай комментарий бересиз? Кайсы иш боюнча, кайсы жер жогору боюнча айтылчу? Прокуратурада беремисиз? Айтсаң сага бүгүн Шалимбаева карата соттун чечими чыкты да, анан кайсыл иш боюнча айып коюлду, эмне иш болуп атат, ошол боюнча кененирээк токтолуп өтсөңүз, процесске сот кандай чечим чыгарды, мындан ары эмне болот? Алимасы боюнча кечээ күнү аны жатаныкиге чакырып, УКМКга акетип, саат 8:20 чейин кармап, анан кечип калды. Камоого кетүүнө. Анан бүгүн айыбын козуп, коррупция боюнча ишти маңызы муниципалдык 2 участок çok emez. Satıl dedik öyle. Federal kuru. Oşu boyunca, oşu da peşesi var degen. Ayıbı bozuldu. Biz almayan da makul emezdik. Bunu özüm oyun kalmayız. Anan bugün özümür gördüğünüz göt koyu çarası kama kavlu oldu. Toktorumda biz 5 gün içinde Üskek saat sotuna Президент Садыр Жапаров малга салык киргизүүнү колдобойт. Бул тууралуу президенттин малмат саясатын жетектеген Дайырбек Орунбеков Facebook баракчасына жазды. Президент Садыр Жапаровдун жарлыгы менен өткөн 2022 жылдын апрель айында фермерлер жана дыйкандарга жеңилдиктер берилген. Анда айыл чарба багытындагы пайдаланган жерлер 3 жылга салыктан бошотулган. Аталган мөөнөт аяктагандан кийин жер салыгынан бошотуу тууралуу маселе кайра каралат. Демек, президент Садыр Жапаров фермерлерге жана дыйкандарга жеңилдик шарттар түзүлүшү керек деп эсептейт. Ошондой эле депутаттардын мал жандыктарга салыктын түрүн киргизүү демилгесин колдобой турганын маалымдайбыз. Эскерте кетсек, буга чейин Жогорку Кеңештин депутаты Жеңишбек Токторбаев мал ээлеринен салык алууну сунуштап, мыйзам коомдук талкууга коюлган. Агалай 40 баш кой эчкиси, 3 уюу жана жылкысы барлар салык төлөйт. Өлчөмү кой эчкиге 100 сом, жылкы менен уйга 250 сом деп белгиленген. Депутаттын сунушу коомдо терс пикирлерди жараткан. Тышкы иштер министрлигинин дипломатиялык академиясынын эл аралык мамилелер жана укук бөлүмүнүн башчысы Айнур Жоробекова кыргыз тилин коргогон кыргыздарды крокодил деп атап сынга кабылды. Бул тууралуу ал Орусияда өтүп жаткан Балдай клубунун Борбор Азия боюнча 3-чү конференциясында айткан. Вот. И хочу добавить, что по поводу медиа, не отвечу за всю Центральную Азию, но мы в Центральной Азии тот редкий случай, когда русский язык прописан в Конституции как официальный язык. 90% территории Кыргызстана охвачено вещанием спутника. Филиалы газеты «Аргументы и факты», паритетное равенство русских школ с русским языком обучения и с национальным языком обучения. Ну, даже в неудовольствие наших национальных крокодилов могу сказать, что в высших учебных заведениях превалирует обучение
на русском языке. И также печатная продукция, газеты, ну, наверное, две трети на русском языке. Ну и, конечно, все каналы. Спасибо большое, коллеги из государств Центральной Азии. Соц тармакта бул бир катар нааразы пикирлерди жаратты. Кийинчерээк Жоробекова элден кечирим сурап, анын сөзүнүн маңызын туура эмес түшүнүп алышканын билдирди. Баткенде Аксарай жана Максат чек ара заставаларынын ачылыш аземи болду. Маалыматка караганда салтанат 28 майда чек арачылардын күнүндө болгон. Ага УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев катышты. УКМКдан жаңы курулган имаратта кызматкерлер үчүн зарыл болгон бардык заманбап шарттар түзүлгөнүн билдиришти. 28 майда Кыргызстанда чек арачылар күнү белгиленди. Быйыл чек ара кызматынын түзүлгөнүнө 24 жыл толду. Ал арада бүгүн 29 майда УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Бишкек шаарындагы УКМКнын жаңы административдик имаратынын курулушуна капсула салды. Маалым болгондой, имарат президент Садыр Жапаровдун тапшырмасынын негизинде жана УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин демилгеси менен курулууда. УКМКдан билдиришкенде, имарат улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлеринин кызматтык милдетинин аткаруусу үчүн зарыл шарттарды түзүү максатында курулууда. Ташиев мындай заманбап имараттардын ачылышы улуттук коопсуздук органдарынын ишин жакшыртат дейт. Ушундай кабарлар менен берүүнү Жыйынтык Тайм, күнүңүз ийгиликтүү улансын.